Здравствуйте. Здрасте. Ай, бутылки не принимаем. Мындан бир канча жыл мурун өлкөдө куудулдук өнөрдү аркалаган айымдар дээрлик жок эле. Азыркы учурда кыздардын бул өнөрдү тандоосу кадыресте көрүнүшкө айланып калды. Бүгүнкү маегибиз дал ушул өнөр аркылуу элге таанылып келе жаткан Айпери Чотонова менен болду. Чотонова Айпери Мамашариповна, туулган жери Бишкек шаары. Туулган күнү 1997 жылдын 23 июль күнү. Үй-бүлөдө 4 бир туугандын экинчиси. Билими Кыргыз мамлекеттик юридикалык академиясынын студенти. Үй-бүлөлүк абалы бойдок, учурда Жарайт Сити долбоорунун артисти. Айпери юрист менен куудулдук өнөр бири-бирине айкалышпаган багыттарда, анан сизден актёрдук чеберчиликти байкап жүрөбүз. Юридикалык факультетти тандап алганга эмне себеп болду? Өзүмө журналист дегендер жагат, жана юрист да, өзүмө ошого жакын болом да, анткени мен өзүм адвокат болгум келет да, менде мындай более к этому близка да дегендей, анан ошондой кичинекей кезинден эле юрист деерчи, манан кандай ушундай актриса болуп калганымды деле түшүнбөй калдым да, өзүм бийлеп ырдап эле үйдө жүрө бергем. Анан мамам менен папам эле айтыптырчы, сен кантип юрист болоюн деп атасың депчи, сен ырдап эле жүрөсүң, мен бийге да катышчумун, хорго дагы барчумун, сценка бар, ошо КВН да мындай сферада дегенде. Анан апамдар айтыптырчы, сен кандай болосуң депчи, бирок эми баары бир деле тапшырдым, алышты, азыр окуп атам, биринчи курсту жакшы эле бүттүм, сессияны жакшы жаптым дегендей. Жарайт Сити долбоору аркылуу кыргыз тилинде эркин сүйлөгөндү үйрөндүм деген каарманыбыздын атасы Мамашарип Чотонов Бүбүсара Бешиналиев атындагы Кыргыз мамлекеттик искусство институтунун ректору. Бирок папам өзү жактырбайт да, өзү айтат, серьезнураак бол, ошо съемкаларыңды жыйыштыр деп эле ушу берет да. А мамам магазинде иштетет, ошо эжем ага жардам, эжем экөөбүз жардам берип турабыз. Рахмат. Биринчи жолу сахнага чыккан кезиңи эске салып өтсөм. Бул КВН боюнча эмес, бул бийге катышчумун, табирикке барчумун. 4 жашымда кыргыз бийин бийлеп, кыргыз улуттук костюмдарды кийип, ошо биринчи сахнага чыкканым бул филармониянын сценасы болчу. КВНге чыкканда менин образым эме болчу? Гопница кыздар. Мындай кыздар болуп, мындай өш депчи, мындай жүрүп. Мен мындай образдарды жаман көрчү, мындай кыздардычы, мындай мына деген кыздарды чоюлган жаман көрөм. Өзүм мындай балдар менен ойноп жүрүп, кичинекей кезимден эле ошентип бактарга неметип эле, ошентип буттарым сыйрылып эле баары ушундай болчумун да. Азыр папам аябай мени карап, сен аябай башкача болуп калгансың деп күлөт. Ал эми Жарайт Сити долбооруна тандоо аркылуу кабыл алынган айтымында, тандоодо 60 жакын кыз ат салышып, арасынан Айпери Чотонова тандалып алынган. Бул ийгилигинин себебин ал өзүнүн күлдүрүү жөндөмүнүн бар экендиги менен байланыштырат. Мен өзүм корктум да, бирок аны эч кимге көрсөтпөй, мындай уверен эле кирдим да, уверенно сүйлөп эле. Мага бир нерсе сүйлөп атышат да, мен даже аларды укпай эле деп эле сүйлөп атам, алар мага сценканы айтып бер деп эле. Сценкаларды окубай эле алар айташат да, вот сен как будто клубта болуп атасың, ошондо представь депчи. Мен болсо блин деп, алар текстти берип атышат, мен текстти албай эле нары калып эле мына деп эле баарын сүйлөп эле. Ну менин оюмча харизма жана актерский данный дейм го. Доскелер, силер менен мына адам нормально сүйлөшүп атпайбы? Бул жерде конкретно силер не правсыңар. Же эмне башкача сүйлөшөлү я? Доске жок, биз просто москамейканы араны тапканбыз өзүбүз, анан отдельно отурайын деген болчук. В курсуңерби? Мен келечегимди бузуп атасыңар. Мен может мына адамга күйөөгө тийем. Айпери, анан эмоционалдуу көп нерсени үйрөнүп билгиси келе бербеген кыздардын образын да жаратып каласың да. А өзүңдө мындай мүнөз барбы? Бар. Чынын айтсам, бар. Вообще менин оюмча ар бир
кызда, ар бир кызда ушундай бар го дейм, ушундай образ, мындай блондинкарак, мындай глупышкалар деп күлөргөндөй. Анткени биз кыздарбыз да, биздин эмоцияларыбызды мындай бекитип албай ошентип жүрө беребиз го. Мен ошентип ойлойм, ар бир эле кызда ушундай бар. Бирок ар бир кызда это 23 жашка чейин. Анан уже кыздар мындай серьезныйраак болушат го, уже мындай акыл эси мындай кирип. Жарайт ситинин көрүүчүлөрүнүн негизги бөлүгүн жаштар түзөт да. Анан биздин жаштарды күлдүрүү кыйынбы? Күлдүргөн кыйын. Аябай мындай подход керек экен да тамашалагангачы. Анткени даже социальный сеттерде деле жазып калышат. И не смешно, и тамашалар фу депчи, ошентип уже что-то уже не то деп жазып калышат. Анан ойлойсуң, кандай тамаша керек силерге депчи, күлөсүңөр же күлбөйсүңөр, кандай тамаша керек уже өзүбүз деле деп калабыз да. Берүүнү даярдап чыгаруу үчүн силерден убакыт коротулат, эмгек коротулат, бирок гонорар албайсыздар да. Бул жагы сизди ойлондурбайбы, капа кылбайбы? Нет, не обидно. Анткени бул мы для души да. Мы очень эле для души, бизге өзүбүзгө жагат. Уже бул не как работа, а как больше вот для себя и ушундай болуп калат да. Уже без этого уже никак болуп калат да. Уже ошого көнүп, ошо съемка. Бывает вот суббота, воскресенье күнү съемка болбосо, уже үйдө отуруп ойлойсуң, блин, эмне кылам депчи. Съемка жок. Блин, даже заняться нечем, да отырып каласың да. Анан айбай ошо съемкаларга көнүп, ошо вообще жарайт эти долборуна уже көнүп каласың, анан баары айтып-айтып анан ойлойсуң, и вообще уже бул менин жашоом болуп калган го деп ойлоп каласың да. Бирок Айпери келечегин бул багыт менен байланыштырбайт. Азыр жаш болгондуктан өзү сүйгөн кесип менен алектенүүдө, келечекте укук коргоочу катары эмгектенүүнү максат кылат.